Ла, ла эмес, ла илаха, илаха эмес, илаха. А бизде бир тамгабызда а коюлуп калган дагы, а жок болуп калган да. А так а, а экөө бөлөк да. Мындай эле к, к дегенчи, мисалы эле кой, ошону өздөрүбүз суранат элек да. Биздин академияда эми ушуларды кны киргизип койсо, проблема болбойт эле. Жыны киргизип, мисалы, к, к деген ал канча. Анан койду болсо кой деп жазып коебуз го эми, кой эмес да ал эми, кой. Аны к бөлөк да. Азыр керемет дегенде ал к, к кетет да элечи, керемет деп айтпайбыз да. Бирок к деген бөлөк, к деген бөлөк. Мейли, тилге кирбей эле коелу. Азыр эмнени айтып аттык эле? Ла илаха, ла илаха иллаллаху, о менен айтылат. Иллаллаху, Алланын атын айтканда.